Келерки жылдан тарта Бишкек шаарында транспорт көйгөйү чечилип, жаңы автобус электробустар жүргүнчүлөрдү тейлей башташы мүмкүн. Бул тууралуу бүгүн Борбор калаанын транспорт башкармалыгынын башчысы билдирди. Анын айтымында учурда коомдук транспорттарды сатып алуу иштери аягына чыгып калыптыр. Ал үчүн шаардык бюджеттен 1 миллиард сом бөлүнгөн. Буйрусам, быйыл ушу 1 айдын ичинде ушу биздин 120 автобустарыбыз келет. Андан тышкары ошо 2 долбоорго ылайык электробус автобустарыбыз келе баштайт. Ошол жаңы техника келгенден тарта биз Бишкек шаарынын борбордук бөлүгүн толугу менен ошо жаңы заманбап автобустар менен микроавтобустарды алмаштырып, жаңы автобустарды, электробустар жүргүзөлү деген максатты койдук. Микроавтобустарыбыздын айдоочулары деле баягы жумушу жок калбайт. Аларга ар бирөөсүнө баягы 60%га жакын микроавтобустун схема өзгөрүп атат. Узундугу 10 метрден ашкан Кытайдан алынып келе турчу автобустар шаардын борбордук бөлүгүнө каттамга чыгат. Ал үчүн учурда айрым көчөлөрдө реконструкция иштерин жүргүзүү каралууда. Мисалы, Киев көчөсүнүн Ибраимов көчөсүнөн Жаш Гвардия бульварына чейинки бөлүгү келерки жылда толугу менен жаңы коомдук унаалар жүрө тургандай болуп, ыңгайлаштырылып, аялдамалар кеңейтилет. Азыркы келе турган автобустар 10,5 метрлик автобустар. Биздин өзүн жолдун инфраструктурасына караганда ошого чакталыпта мындай остановка токтогонго ылайыктуу 10,5 метрлик техникалык эмеси боюнча айтып кетсем автомат кондиционер менен лоузуга каралган пандустары бар. Ушундай жакшы мындай заманбап автобусту алып атабыз деп ойлойм азыр. Эске сала кетсек, мэрияга караштуу дал ушул эле башкармалык сентябрь айында эле жол кире тарифин жогорулатуу боюнча дагы сунушун берген. Ага себеп катары күйүүчү майдын кымбатташы, автопарктын эскирип кеткендиги жана транспорт жетишсиздиги айтылган. Ага ылайык автобус, троллейбустардын жол кире акысын 15 сомго жогорулатып, микроавтобустардыкын күндүзү 22 сомго, ал эми кечкисин 30 сомго чейин көтөрүү демилгеленген. Тариф маселеси ошол коомдук пикир талкуудан өткөндөн кийин гана сессияга алып чыгылат. Анан качан болот, мүмкүн эмки жылы болобу, эмки жылдын кайсы убагында болот, азырынча эч ким айта албайт. Жеке менчик компаниялар, ачыгын айтышыбыз керек, биздин бүгүнкү тарифке келбейт, эч ким келбейт. Албетте биз дагы баягы жана жеке менчик компаниянын кызыкчылыгын коргоп, ошолорго жагымдуу тариф көтөрүп берели дегенде максаттанабыз. Бишкек шаардык мэриясына караштуу транспорт департаментинин маалыматына ылайык, буга чейин шаар боюнча күн сайын 4,5 миңдей микроавтобус каттамга чыгып жүргүнчү тейлеп келсе, бүгүнкү күндө алардын саны 1800ге чейин төмөндөгөн. Анын кесепетинен эртең менен жана кечкисин минтип аялдамаларга эл батпай, транспорт жетишсиздиги көйгөйгө айланып келет. Дастан Жолдошев, Кубанч Азимов, 5-канал.